Кимка белогу биздин мына мындай баночкада болот экен да, ичинде 60 штук мына рекиндей таблеткалар болот экен. Ошондой эле карасаңыз биздин гинка белоба GMP анан HACCP деген сертификацияларга жооп берет. Бул эмне деген сертификация? Бул эгер өсүмдүк өскөн убакта кандай экологиялык системада өсүп жатат, зыяндуу заттар жок жерде өскөнбү, ошонун баардыгын изилдеп келип, ушул банканын ичине киргенге чейин, таблетка болуп киргенге чейинки процесстин бүт баардыгын көзөмөлгө алып, эч кандай зыяндуу затты курамында жок, эффективдүү деген сертификация болуп саналат экен да. Анан гинка белоба эс тутумдун, ой жүгүртүүнүн эң сонун стимулятору болуп саналат экен. Адамдын активдүү өмүр сүрүшүнө көмөк көрсөтөт экен. Негизи эле адамдын активдүү жашоосун узартат экен. Гинка белоба 300 миллион жыл жашап келет экен. Кан тамырларды кеңейтип, мээдеги деги эле бүт органдын кан айлануусун жакшыртат. Ошондой эле мээге глюкоза менен кислороддун тез барышын камсыздайт экен. Эгер башыңыз айланса, кулагыңызда кандайдыр бир үндөр болгон болсо, суукка болгон сезгенүңүз күч болсо, буту колдоруңуз чымыраса же болбосо ооруса, мигрень менен жабыркаган болсоңуз, гинка белоба ошол ооруларды азайтат экен, басат экен, же болбосо жокко чыгарат экен да. Шизофрения, склероз, атеросклероз, альцгеймер деген оорулардын алдын алат экен. Эндокриндик жүрөк кан тамыр системасы жабыркаган убакта инфаркт, инсульт болбоштун алдын алат экен. Тромбтордун пайда болбосун жардам берет экен. Геморрой, импотенция, астма, аллергия болгондорго дагы жардамды аябагай жакшы берет экен. Инсулин алгандарга ошо инсулинди азайтышына көмөк көрсөтөт экен. Анан кишини тынчтандырат экен да, депрессиядан чыкканга көмөк көрсөтөт экен. Жүрөк ооруларын алдын алат экен, тромбтордо пайда кылбайт экен. Бул гинка белобану кош бойлуу айымдарга же болбосо 16 жашка чыга элек балдарга сунушталбайт экен. Канды сүйлөткөндүктөн ошо каны суюк адамдарга мындай көзөмөлдөп бериш керек экен да. Анан эпилепсия менен жабыркаган адамдарга да кылдаттык мамиледе көзөмөлгө алуу менен биргеликте ошо бериш керек экен. Бир курс 3 ай деп саналат экен. Бир же эки таблеткадан ичсе болот. Эгер бир таблеткадан ичкен болсоңуз, анда эртеңки тамактануудан мурун, бир же эки саат мурун ичсеңиздер, ошо натыйжасы жакшы болот экен. Негизи эле улгайган адамдарга гинка белоба табылгыс каражат болуп саналат экен. Биздин гинка белоба биологиялык активдүү затыбызды колдонуңуздар, ичиңиздер, ден соолугуңуздарды чыңдаңыздар демекмин. Бизге кошулуп иштеңиздер деп да айтмакмын. Ошо биз ден соолукту чыңдоо менен биздин компанияда акча алуу эң эле жөнөкөй да. Ошондуктан биздин компанияга кошулуп биз менен биргеликте бир команданы түзүп иштеңиздер.